Саламатсыздар, урматтуу мекендештер, урматтуу массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү. Министрлик чет өлкөлөрдө шайлоо процессин сапаттуу уюштурууну камсыз кылууга багытталган бир катар чараларды ишке ашырды. Дипломатиялык өкүлчүлүктөрдүн жана консулдук мекемелердин кызматкерлери заманбап шайлоо жабдууларын колдоону жана добуш берүү процессин уюштуруу боюнча бир катар окуу семинарларында өттү. Мындан тышкары министрлик шайлоо күнү участкалык комиссияларга практикалык колдоо боюнча борбордук аппараттан да бир катар кызматкерлерди жөнөтүлдү. Буга чейин маалымдагандай, чет жерлерде 34 өлкөнүн 89 шаарында 100 шайлоо участоктары түзүлгөн. Бүгүн Бишкек убактысы боюнча саат 18:00 карата 17 шайлоо участокторунда добуш берүү аяктады. Учурда Россия, Туркия, Борбор Азия жана Европа өлкөлөрүндө, ошондой эле дүйнөнүн башка өлкөлөрүндө түзүлгөн 77 шайлоо участкасына добуш берүү улантууда. Ал арада АКШда дагы 6 шайлоо участогу ачылаары күтүлүүдө. Чет өлкөлөрдө добуш берүүнүн акыркы болуп Сан-Франциско шаарында жаңы ачылган шайлоо участогу аяктайт. Бишкек убактысы боюнча үстүбүздөгү жылдын 1 декабрында саат 10:00. Жана ошондой эле Бишкек убактысы боюнча 18:00 карата жалпы добуш берген Кыргыз Республикасынын чет элде жүргөн Кыргыз Республиканын жарандарынын саны 17.147 адам түздү. Эгерде салыштыра турган болсок, 2021 жылдын Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеш депутаттар шайлоосунда 9.826 жаран катышкан. Ал эми бул шайлоодо бул көрсөткүч мурунку деңгээлден дагы бир топ жогорулады. Мындайча айтканда 2 эсе көп адам келип добуш берди десек болот. Муну менен чет өлкөлөрдө шайлоочулардын добуш берүүсү активдүү жүрүп жатканын белгилеп кетким келет. Бул шайлоочулардын туруктуу агымын жана жарандардын катышуусун жогорку деңгээлде көрсөтүп жатат. Учурда Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин штабы күнү түнү тынымсыз иштеп, техникалык колдоону үзгүлтүксүз камсыз кылууда. Түшүп жаткан суроолорду ыкчам жооп берүүдө, ошондой эле чет өлкөлөрдө добуш берүү процессин ачык, айкын жана таза өтүшүнө шарт түзүүдө. Урматтуу мекендештер, сөзүмдүн аягында Кыргыз Республикасынын бардык жарандардын биздин өлкө үчүн маанилүү болгон бул окуя менен дагы бир жолу куттуктайм. Өлкөнүн тарыхында биринчи жолу бир топ чет элдик шайлоо участогу ачылып, эми ар бир жаран консулдук каттоосуна карабастан чет өлкөлөрдө шайлоо укугун эркин колдоно алат. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Суроо жооптор болсо жооп бергенге даярмын. Орусча айтып берейинби? Уважаемые кыргызстанцы, уважаемые представители СМИ, Министерством был проведен комплекс мероприятий, направленных на качественную организацию избирательного процесса за рубежом. Сотрудники дипломатических представительств и консульских учреждений прошли серию обучающих семинаров, посвященных использованию передовых избирательных оборудований и организации всего процесса голосования. Также из центрального аппарата министерства направлено дополнительное количество сотрудников в страны, где открыто значительное количество избирательных участков с целью оказания практической помощи участковым комиссиям в день голосования. Как ранее сообщалось, за рубежом открыто 100 избирательных участков в 89 городах 34 государств. По состоянию на 18:00 часов по бишкекскому времени завершилось голосование в 17 избирательных участках за рубежом. На данный момент голосование продолжается в 77 избирательных участках в России, Турции, в странах Центральной Азии, Европы, а также в других странах мира. Вместе с тем ожидается
следующих 6 открытия, то есть следующих 6 избирательных участков в Соединенных Штатах Америки. Последним голосование завершит вновь образованный избирательный участок в городе Сан-Франциско в 10:00 1 декабря текущего года по бишкекскому времени. Таким образом, по состоянию 18:00 по бишкекскому времени общая явка избирателей за рубежом составила 17 147 граждан Кыргызской республики. Если сравнивать с предыдущих выборах депутатов в Жогорку Кеңеш Кыргызской республики принимали участие порядка 9 826 граждан. А на этих выборах явка уже превышает данный показатель. Также хотел бы отметить, что голосование избирателей за рубежом проходит активно, что свидетельствует о стабильном потоке избирателей и высоком уровне участия граждан. В настоящее время штаб Министерства иностранных дел Кыргызской республики работает в круглосуточном режиме, обеспечивая бесперебойную техническую поддержку, оперативное реагирование на возникающие вопросы, а также максимальную прозрачность и открытость процесса голосования за рубежом. Уважаемые соотечественники, в завершение хочу поздравить всех граждан Кыргызской республики с этим важным для нашей страны событием. Впервые в истории страны открыто значительное количество зарубежных избирательных участков, и теперь каждый гражданин, независимо от консульского учета, может свободно реализовать свое избирательное право за рубежом. Спасибо за внимание. Саламатсызбы. Биринчи радио Назира Молдокулова суроо. Ошол чет өлкөдөгү 34 чет өлкөдө ачылган шайлоо участкаларынан кайсы өлкөдө кыргызстандыктар мындай активдүү добуш берди? Экинчи суроо, Тышкы иштер министрлиги аркылуу кайсы миссиялар мындай байкоочу болуп келди? Жана алар эртең маалымат жыйын өткөрүп, мындай сиздер менен чогуу бул жакта иштешеби же борбордук шайлоо комиссиясы менен түз иштей берип алар? Сурооңузга чоң рахмат. Азыркы учурда Россия Федерациясында аябай активдүү түрдө биздин жарандар катышууда. Бир кездерде даже аябай тыгын болду, бирок азыркы тапта адамдар стабилдүү түрдө келип добуштарын берип кетип атат. Жана ошондой эле Кореяда да жакшы добуштар келди. Негизи бардык жактарда эле кошумча участоктор ачылган жактарда дагы жакшы активдүү бир катышуу болуп атат. Экинчи сурооңуз боюнча болсо, дүйнөнүн булуң бурушунан бардык жактардан келди, эл аралык уюмдардан келди, Евросоюздон келди, Европарламенттен келди. Мен билишимче эле толук санын мен сизге кийинчерээк айтып коеюн, бирок мунусунда аябай көп международный наблюдательдер келди да. Анын бардыгы түз БШК менен карын катнашында. Биз эгерде сиз кааласаңыздар толук ким каяктан келгенин дагы кошумча сизге маалымдап койсок болот. Чоң рахмат көңүл бурууңуздарга.